40 жашында Кыргыз СССРнин курулуш министри болгон Насирдин Исанов Борбордогу улуттук тарых музейи, Алатоо аянты, Өкмөт үйү, Агропромдун имараты, Ош базары, Орто Сай базарлары сыяктуу стратегиялык объектлердин курулушунда эмгеги эбегейсиз. 48 жылдык кыска өмүрүндө мекенди кандай сүйүп, ага ак тилден кызмат өтөөнүн мыкты үлгүсүн көрсөткөн Насирдин Исановтун юбилейлик мааракеси август айында мамлекеттик деңгээлде белгиленет. Ири курулуштардын баарында Насирдин Исановдун өлкөнүн башкы куруучусу болгон главный строитель страны, курулуш министри, курулуш комитетинин төрагасынын орун басары катары кызмат кылып келген. Курулуштардын долбоорлорун толугу менен баарын Москвадан жактап өткөрүп келиш үчүн буга акыл да керек эле, эс да керек эле, деңгээл да керек болчу. Ошондуктан салмактуу ой жүгүрткөн адистердин гана колунан келмек, ушулардын баарын коргоп, акча бөлүп, анан Кыргызстанга куруш үчүн. Исанов дал ошондой кызматкерлердин бири болгон. Москвада жогорку билим алган соң эмгек жолун мекенине кайтып келип, Ош курулуш ишканасында мастер, прораб болуп, башкы инженер, башкы технолог болуп тажрыйба топтогон. Өлкө эгемендик алгандан кийин президенттик шайлоодо Аскар Акаев менен Насирдин Исанов экинчи турга күч сынашып, Акаев алдыга озуп чыгып, Исанов вице-президент болгон. Жок дегенде бир 5 жыл премьер болгондо мүмкүн Кыргызстандын жолу, Кыргызстандын экономикасы, Кыргызстандын келечеги кичине башка болор деп ойлоп коем да. Эми айла жок нерсе. Анан эми Насирдин Исанович ошондо эле мен көп жолуктум кишиге ошо кезде. Насирдин Исанов өмүрлүк жары экөө бир уул бир кызды тарбиялап өстүргөн. Кызы да сыккан дарыгер болсо, уулу учурда президенттин администрациясынын саясий жана экономикалык изилдөөлөр бөлүмүн жетектейт. Мамлекеттик кызыкчылыгы деп жүрүп үй бүлөсүнө аз убакыт бөлсө да, анын артында аткарган эмгектери айтылып келе жатат. Бишкекте курулуштардын көбү ошол кезде курулган. Түнү күнү иштешкен булар. Үй бүлө дегенде эми чамасы үйдө тыл жакшы болсо керек, ошон үчүн үй бүлөнүн эми тынч болсо, аман болсо, ачка калбаса деген неме менен ошо келип алар. Ошол кезде мезгил ошондой болсо керек чамасы. Бир жылга жетпеген убакытта премьер-министрлик таркалап 1991 жылы ноябрда Ош Жалал-Абад унаа жолунда автокырсыктан көз жумган. Табышмактуу кырсыктын чоо жайы азыркыга чейин ачыкка чыкпай, калк арасында ал боюнча түрдүү пикирлер айтылып келет. Элиза Нурматова, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.